Кызыл омпол тоо кенин иштетүүгө чет өлкөлүк компаниялар катышпайт. Кыргызстан аны өз күчү менен өздөштүрүүгө бел байлады. Аталган кендин 1%-ында чет өлкөлүктөргө бербейбиз деген пикирин президент Садыр Жапаров ачык жана так билдирди. Арыбаңыздар. Кыргыз жери кең байлыктарга мол экени эзелтеден белгилүү. Советтер Союзу учурунда республиканын аймагында далай изилдөө жана геологиялык чалгындоо иштери жүргүзүлүп, жер астында көмүскөдө жаткан байлыктардын көлөмү аныкталып, белгиленип келген. Бирок бүгүнкү күнү айрым адистердин айтымында ал кездеги чалгындоо аракеттери жерибиздин байлыгын толук аныктай алган эмес. Мисалы, ошол эле Кызыл омпол тоосунда урандын аныкталган көлөмү 3,5 миң тонна деп айтылып келет. Ошол эле учурда адистер бул жердеги урандын запасы андан бир топ көлөмдүү деген пикирин айтышууда. Демек, жерибиздин кең байлыктары толук изилденип, аныкталып бүттү деп айтууга мезгил жете элек окшобойбу? Учурда Кызыл омпол кенин иштетүү боюнча элди ойго салып келген бир катар маселе бар. Анын бири Кумтөр алтын кени боюнча Кыргыз өкмөтү, жалпы эле өлкө башчылары Жогорку Кеңеш тарабынан кетирген каталарын эске алуу болуп саналат. Кыргызстандын эң бай алтын кенин өз учурунда чет өлкөлүк инвесторлордун колуна кармата салып, чейрек кылым арасында аларга жалдырап, колун карап, дасторконун аңдып келгенибиз бизге жакшы эле сабак болгондой. Чейрек кылымда Кумтөрдүн бир уч алтыны өзүбүзгө калган эмес. Баары чет өлкөгө кеткен. Коррупцияга бөлөнүп, бийликтин гана курсагын тойгузуп, канадалык бизнесмендер өлкөбүздө өз билгенин кылып, каалагандай чардап келди го чиркин. Кумтөрдүн өкүнүчтүү бул тарыхын эске алып, Кызыл омпол кенин Кыргызстан жеке өзү иштетет. Андан чыккан 100% кирешени элдин, өлкөнүн муктаждыктарына жумшалат. Чет өлкөлүк кең иштетүүчү компаниялар бул жерге жакын жолобойт деген ой өлкө башчысы Садыр Жапаровдун сөздөрүнөн улам анык болуп келет. Мындай чечкиндүүлүктүн негиздери да жок эмес. Мисалы, эсиңерде болсо 2019 жылы апрель-май айларында Кызыл омпол кенин иштетүүгө киришип калган Юразия в Кыргызстане аттуу компаниянын аракеттерине каршы чыккан жергиликтүү тургундардын акциялары бул кендеги иштерди токтотуп калган. Албетте, жергиликтүү элдин каршы болушуна уран айлана чөйрөнү уулантып, адамдын ден соолугуна зыян келтирет деген түшүнүк түрткү болгон. Бирок мен айтайын дегеним, жанагы Юразия в Кыргызстане компаниясынын 70% кайра эле баягы канадалык кен иштетүүчү Азарга Resources Limited компаниясына таандык экени ошол 2019 жылы өлкө жетекчилери, саясатчылар билсе да көңүл бурган эмес окшойт. Бүгүнкү күндө Кумтөр чоң бир аракеттер аркылуу өз элине кайтарылып алынгандан кийинби, айтор Кызыл омполго дагы да канадалык компания аракет кылып жабышканы ойлондурбай койбойт экен. Ал эми урандын айлана чөйрөгө тийгизген терс таасири жана адамдын ден соолугуна болгон зыяндуулугу тууралуу сөз кылсак, бул маселеде Кызыл омпол тоо кенин иштетүүгө каршы турган топ активисттер бөйрөктөн шыйрак чыгаргансып, маселени көккө учуруп келгени негизги себеп болсо керек. Анткени аларга каршы мына илимпоздордун, ядролук технология боюнча адистердин айтымында жаткан жеринде жерден казып алып, жүктөп чыгарып кеткен учурда да, кала берсе кенди кайра иштетүүчү өндүрүшкө жеткенде да урандын адамга
жаратылышка эч кандай ашыкча зыяны тийбейт. Уранды атайын адистештирилген өндүрүштө байытуу аракеттери жасалгандан кийин байытылган урандын радиациялык фону адамга, жаратылышка эбегейсиз коркунуч алып келет. А бирок Кыргызстанда андай уранды байытуучу мекемелер жок. Карабалтадагы тоо кен иштетүүчү комбинатта болгону кендин элементтерин бири-биринен бөлүп ажыратып алууга гана шарт түзүлгөн. Эмнегедир Кызыл Омпол кени жөнүндө сөз болсо эле, эл уранды айтып, анын зыяндуулугун эске сала баштайт. Бул да болсо көп жылдардан бери өлкөбүздө уран калдыктарынын көйгөйү адамдарды ойго салып келгенден улам болсо керек деп ойлойм да. Анан да 2019-жылы Кызыл Омпол тоо кени тууралуу республикада болгон чоң талаш тартыштар, саясий деңгээлге чыгып жеткен каршы нааразылык акциялар элибизди уран кенин иштетүүгө болгон көз карашын таптакыр тетири буруп салгандай сезилет. Бүгүн да ошол 5 жыл мурунку талаш тартыштардын эпкини абада учуп, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө тоскоолдуктарды жаратууга аракет кылып жаткандай. Бирок Кызыл Омпол тоо кенин иштетүүгө мамлекет бел байлады. Өлкө башчысы жергиликтүү эл өкүлдөрү менен ийри отуруп түз кеңешип, алардын ыраазычылыгын алды. Демек, өзүнүн кен байлык даремети боюнча Кумтөр кенинен калышпаган Кызыл Омпол тоо кенин Кыргызстан өзү өздөштүрөт. Кирешесин эл көрөт. Ал мамлекеттик экономиканын, социалдык тармактардын өнүгүүсүнө жумшалат. Кыскасы, Кыргызстандын келечегине иштейт. Маселени чоо жайын президент Садыр Жапаров элге жашырбай, баарын ачык айтып берди. Ал эми кенди иштетүүгө каршы болгондор өз кызыкчылыгынбы, же дагы кайсы бир күчтөрдүн кызыкчылыктарынан уламбы, айтор Кыргызстандын өнүгүүсүнө каршы кадам койгондой сезилип келет. Албетте, анын баарын мезгил көрсөтүп, тарых өзү таразалайт. Ал эми эр жигиттер, мекен коргоочуларды бүгүнкү майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Саламатта калыңыздар.